көрсөк, мына бүгүнкү күндө 360 000 эме 400 000 клиент банктардын ишкерлери кредит алып жүрөт. Ошонун эле бир 40-50% 200 000 клиенттин тегерегинде болот. Ошону биз мындай санаганда бир 50-60 000 кандайдыр бир мүмкүнчүлүк болуп жардам берсек, аябай көп жардам болот да экономика. Ошол себептен биздин 282 000 сомубуз азырынча көп деле акча эмес, бирок биз башташыбыз керек. Биз мына былтыр ноябрдан баштап иштеп 4 банк менен келишим түздүк, 3 гарантия бердик. Мына азыр январдын 1-чи числосунан баштап эле ишти баштап атабыз. Азыр банктар дагы аябай өзүнүн ошо клиенттерин бизге утуруп жиберип турат да. Ал эми ошол бул фонддун ишин мындан ары дагы өнүктүрүп кетиш үчүн каражаттарды дагы каяктан тартып келүү деген баягы жолдору каралганбы? Жана мен түшүнгөндөн бул ачык акционердик коом жана буга башка эл аралык финансылык институттардын дагы кирүү мүмкүнчүлүгү бар э? Ооба, биз буга чейин Азия өнүктүрүү банк менен баштаганыбызда улантып атабыз. Андан тышкары Европа өнүктүрүү банки менен да сүйлөштүк. Алар айтып атат, ушу силер 2017-жылды жакшылап иштеп көрсөтсөңөр кандай иштерин. Биз силерге кредиттик же болбосо гарантиялык линия ачып беребиз деп атат. Андан тышкары Международный финансовый корпорация деген бар. Алар дагы айтып атат, биз 1-2% акцияны деле керек болсо сатып алабыз депчи. Анан эми мына жакында бир айдын тегерегинде бизге Германиядан атайын бир компания келатат. Алар болсо Афганистанда жана Тажикстанда эл аралык уюмдар түзгөн гарантиялык фонддор бар. Алардын управляющий компаниясы, алар да бизге кызыгып өздөрү бир 10-15 000 $ кредиттик линия ачкан да ошол гарантиялык фонддоргочу. Анан жолугуп ошолор менен да биз сүйлөшүп, алардан дагы кредиттик линия алганга дагы аракет кылып атабыз да. Эми андан тышкары биз дагы бул эме биринчи өзүбүздүн сумманы жакшылап освоить этсек болуп атат, болуш керек. Биз ошон үчүн биз кайсы тармакка эме жумшаарыбызды дагы чечтик да. Мына бүгүнкү күндө биздин айыл чарба жана айыл чарба продукциясынын переработкасы аябай ылдый төмөн болуп турат. Ошол себептен биз ошого айыл банк менен келишим түзүп, айыл банк менен атайын өзүнчө меморандум түздүк, что алар биз ошо өзүбүздүн каражатты переработкага жумшагыл депчи. Андан тышкары жана легкая промышленность, текстильный швейный производство, ага дагы жумшайын деп атабыз. Фонд бул жерде кандай механизмде иш алып барат? Мисалы үчүн ошол заявкаларды фонд өзү карап чыгабы, же бул ишти коммерциялык банктар аткарабы? Негизи бул схемасы мындай да, ишкер банкка кайрылат. Эгерде жанагындай залогу жетишпей калса, биздин жардамыбыз келсе, анда бизге банк менен ишкер кайрылат. Бирок биз туура түшүнүп атабыз, что банктардын максаты башка да, аларга жана таза киреше керек да. Ошондуктан алар предпринимательдер менен көп иштешпейт. Бизде өз убагында 91-жылы фонд развития предпринимательства деген түзүлгөн болчу. Алар ушу ишкерлерге өзүнүн консультациондук жардам, анан жана башка өнүгүү үчүн жардам бериш керек болчу да. Бирок алар микрокредиттик компания болуп кетти. Эми биз болсо өзүбүздүн структурабызда атайын бир консультативдик совет ачтык. Жакында чогулушу башталат. Эми андан тышкары ушу ишкерлер бизге консультация керек деп атат да. Себеби алар мына ЕАЭСке кирдик. Аларга жакшы продукция чыгарып, алардын сертификат качества жана башка бизнес план, кредиттик алып, көлөмүн көбөйтүп тияка жибериш керек да. Аларга ошондой жетишпей атат. Жакында эле мына экономика министрлиги Ош жылы Баткенге бүт предприятияларды 59 предприятияларды карап келиптир. Ошонун көбү айтып атыптыр да, ушу бизге консультативдик жардам керек депчи. Анан биз өзүбүздүн ишибизди баштаганда эле, былтыртан эле ушу ишкерлерге консультативдик жардам берип атабыз. Ошо 3 жана бизден алган гарантия 3 ишкерлерге биз экөөнө биздин сотрудниктер ушу бизнес планды түзүп, банктар менен кабарлашып, анан банктан алар эме кредиттик комитеттин баасын өткөн да жакшы. Алар алып иштетип атат. Ошондуктан биз өзүбүздүн дагы бир тармагыбыз бул консультативдик ишкерлерге жардам тармагын ачып атабыз.
А мынаки, демек, бул жерде гарантиялык фонд баягы качан банктар бизге сунуштарды алып келет деп күтүп отурбастан, ишкерчүлөр менен өзү түздөн-түз иштейт турбайбы? Ооба, биз мына жакында бир эки күндөн кийин Ош, Жалабат, Каткенге биздин специалисттер учуп барып атат. Бир группасы банктар менен иштейт. Кандай биз менен эки ортодо иш жылыш керек. Экинчи группа жалаң эле бизнесмендер менен жолугат да, ишкерлердин. Алардын эмне көйгөйү бар, аларга эмне жардам бериш керек, кандай жардам бериш керек. Анан ошо банктардын сотрудниктери менен анан бирге ошо ишкерлерди жардам берип, аларга алардын бүт сураган маселесин чечип, анан жанагы кредитти алганга чейин жеткирип берегенге жардам беребиз да.